Мамлекеттік қызматкерлердің квалификациясының төмендігі, социалдық кепілдіктердің жоқтығы, майананың аздығы және қаражаттардың жетісіздігі. Дәл ұшыл көрініштер коррупциямен күресу саясатын сапатты ішке асыруға тосқауыл болып келе жатқаны координациялық кеңестің жиынында белгіленді. Бұған қосымша мамлекеттік және жергілікті өз алдынша басқару органдарында отырған айрым жетекшілердің қайдыгерлігі іште оғы бетер чавалданған. Біз намына да қарабай, еліген қызматына қарабай, қайсы саясат партияда таңдық екеніне қарабай, барлық істің ошылыменен күрешіп келеміз, күрешеміз. Ошондықтан мына ақырқы айлардың ішінде президенттің атына, қауіпсіздік кеңесінің атына, башқы прокурордың атына жөнекөй қарапайым адамдардан көптеген арыз мұңдар келіп түсіп жатады. Отырымда саламаттықты сақтау тармағындағы коррупция бойынша сөзге көп уақыт берілді. Себебі тармақ чоң, жана аға бюджеттен жылына миллиардтаған қаражаттар бөлінеді. Әлемі мекемедегі қолы таза емес айрым жетекшілер менен қызматкерлердің дал ошол аманат ақшадан жеп жүрген, қымырып алған, же өз қызықшылықтарына пайдаланған 84 тәуекелшілік бар екені анықталған. Әлемі коронавирус пандемиясы басталғаннан бері авал бір топ құрып тұр. Айрым жетекшілер өлкө бюджетін ири көлемде шығымға душар қылышқаны анықталып, жалпысынан 75 іш сотқа чейінгі өндірушке алынған. Анда жемқорлық, өлкөнің қызықшылығына қаршы пайдасыз келішім түзу, қызматтық авалынан қиянат пайдалануысы мал оор беренелер бар. Министрлік тарапынан жаңғыртылып жатқан 3 жаңа қайта профилдестірілген 8 ауруханаларды медициналық жабдулармен қамсыз қылу үшін 230 млн 794 мың 972 сом есептелген. Бірок көрсөтүлгөн сумма бойынша тийиштүү мониторинг жүргүзүлбөй, товарлардын баасы негизсиз жогорутулган. Улуттук госпиталда кече карантин убагында ар бир места ошол оорулу жатыш үчүн кандай паракорлукка барганын билебиз да, суммасы керек болсо бир 3 000–2 000 долларга чейин чапчыган маалыматтар бар да. Сметейди ушу даярдап баарыңыздар бардык смеде чыктыңар, айтып атасыңар. Анан биз барып көргөндө Семетейдин баягы абалы мышык деле эле айтып болуш керек, ошону көрүптүргөндөчү. Себеп дегенде баягы биринчи толкун болгондо ошол жерде кандай абалда болсо ошондо ойдон калган экен да. Эми ал жерге суу киши барып да ооруп чыгат да. Көрдүңүз өзүңүз э. Отопление деген жок, эчтекеси жок. Ошол жердеги кроваттарды көрдүңөр, кандай состояние экен. Вся информация о получаемой страной гумпомощи. Саламаттыкты сактоо тармагында эмне болуп жатканын эч ким так билбейт. Ала турган болсок, пандемия учурунда тыштан келген гуманитардык жардамдар боюнча маалыматты алуу мүмкүн эмес. Себеби атайын реестр жок. Бардык нормалдуу өлкөлөрдө келген кеткен гум жардамдарды каттай турган атайын реестр болот. Бизде жок. Ал убакта баары сурап жатышат. Тыштан келген миллиондор кана, кайда кетти деп. Чындап эле март айларынан тарта бир топ өлкөлөр ата мекендик ишкерлер, ыктыярчылар тынымсыз жардам берип жатышты. Бирок алар каяка кетип эмне болгонун тууралуу маалымат жок. Ошондой эле тыштан келген медициналык жабдыктар, коргонуучу кийимдер, беткаптар тууралуу да так отчет берилген эмес. Мунун өзү эле тармакта коррупциялык көрүнүштөр бар экенин билдирип турат да. Биздин медицинский сайтта азыр ачылып, биз кайсы гуманитарный помощь каяка кетип, канча акча эмне алынганын бүт бардыгын биз ачык айкын азыр жарыялап медицинский сайт, саламаттык сактоо министерствонун сайтына чыгардык. Биздин өлкөгө 65 международный организациядан гуманитарный помощь келген экен. Алардын 134 миллион сомго ушул жардам келген экен. Ал акчалардын бардыгы жана медиктердин компенсациясына жумшалды. Отурумда экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматын жетектегенине 2 айга чукулдаган Сыймык Жапыкеев агынан жарылып, бир топ учурда жымсалдануу айтылып келген көйгөйлөрдү ортого ачык салып, мамлекеттик органдарда коррупцияга жол ачкан бюрократия күч экенин айтты. Ал кандай кагаз документти алуу үчүн эле жумалап күтүүгө туура келет. Финполициясы жакшылап белектирүү киришсе, коррупциялык иштерди чекесинен аныктай турганы бышык. Бирок өзү башкарган мекемеде кызматкерлер жетишпей жатыптыр. Болгону 85 тергөөчү болсо, анын 35 борбордук аппаратта иштейт экен. Ар бирине кеминде 60 болбосо 100 чейин иш туура келип жатыптыр. Бул өз кезегинде жалпы жыйынтыкка зыянын тийгизүүдө, дейт Жапыкеев. Финансы полициясы быйыл акыркы 11 айда 5987 сотко чейинки өндүрүштү кабыл алса, анын 1792 коррупцияга байланыштуу экен. Жемкорлук жана кызматтык кылмыштардан жалпысынан 6 миллиардка чукул зыян келтирилсе, анын 2,5 миллиардка жакыны бюджетке кайтарылыптыр.
Мисалға алса, ақырқы елі 2 айдан ішінде аталған қылмыш іштер бойынша 17 миллион 277 мин сом зиян анықталып, 9 миллион сом, 10 миллион сом жақын өндіріліп, андан сыртқары бір елі іш бойынша Сарбашов 530 гектар жер аянтын мамлекетке өз ықтиярменен қайтарып берілді. Башка прокуратурадан следствие алынганда, таможнядан алынганда, бүт бары тергөөсү, тергөөсү. Алынып калып тергөөчүлөрү жоюлуп, бүт ушундай экономикалык коррупциялык кылмыштардын баары бизге келип калыптыр. А бизде ошол эле тергөөчү. Тергөөнүн сапаты болмоюнча ушундай ар күнү митинг эмен астында, генпрокуратуранын астында ушундайлар маселелер көп болуп атат бизде. Тергөөнүн сапаты начар болуп атат. Мындан тышкары мамлекеттик сатып алуу тармагындагы коррупциялык көрүнүштөр калыбынан жазбай баягыдай эле экени белгиленип жатты. Буга чейин да дал ушул беренеден миллиондогон каражаттар сол чөнтөктөргө кетери айтылып келген. Отурумда башкы прокурор Курманкул Зулушев бул жаатта иштерди күчөтүү керектигин айтты. Акмарал Сабатар, Турган Ниязов, НТС.